Бүгүн 3-апрель 2020-жылы биздин уулубуз Сагынов Заман Сатарович 4000 маска берилиптир. Мына мамлекетибизде ушундай оор кырдаалда ушундай кол сунуп, элибизге маска берип атканына чоң ыраазычылык билдирем өзүмдүн атымдан жана 8400 калктын атынан. Мындан бир жума мурун, 27-март күнү дагы 3000 маска алып келип бердиң эле, аны бүт айылдарга таркаттык эле. Бүгүн дагы ушу коронавирусту алдын алуу боюнча бизде штаб түзүлгөн. Азыр сен берген 4000 масканы бүт штабка өткөрүп бердик, ар айылдарга, кожолуктун санына жараша. Жана биз ушул санитардык пост уюштурганбыз. Посттогу кызматкерлерге, мына 24 саат бою ушул илдет менен алышып аткан биздин алты ФАПтагы кызматкерлерибизге, баардыгына комиссиянын негизинде тегиз бөлүп беребиз. Заман иним, ушундай кырдаалда кол сунуп атканыңа сага чоң, терең ыраазычылык билдиребиз. Ишиңде ийгилик болсун, үй бүлөң менен аман бол, Алла ыраазы болсун сага. Заман иним, кандайсың, жакшысыңбы? Баардыгыбыз мына айыл айылга жөнөткөн маскаларыңды бөлүп алдык. Азыр барып керектүү элдерге таркатабыз. Рахмат, иним, иштериңе ийгилик. Өткөндө жөнөткөн 3000 масканы дагы бөлүп, таркатып, элдерге бергенбиз. Мына элибизге ушундай ситуация жаралып атканда кайрылып, элиме мындай кайрылып атканыңа өтө чоң ыраазычылык билдиребиз. Рахмат, иним. Аман иним, Алла ыраазы болсун, ден соолугуң болсун. Иним Заман, рахмат сага. Эл ушундай бир ситуация болуп атканда эми ушунча жардам берип атасың, чоң рахмат, ишиңе ийгилик, Алла ыраазы болсун. Өмүрүңө береке, өмүрлүү бол, Заман. Заман, рахмат үлкөн, ушуну эки жолу кол сунуп атасың, ишиңе ийгилик болсун, рахмат. Заман иним, болупту, рахмат. Айта баардык айылдар жакшы каалоорду айтышатпы. Рахмат, чоң рахмат, ушунча эл ыраазы болот сенин атыңан, ыраазы, чоң ыраазы, рахмат.